А, О, Ү, У, А. Көрдүңүздөрбү? Бүгүн Бегимай эфирге аябай катуу даярданып жатат. Ооба, туура айтасыз. Арузатты тарткан үчүн ошон үчүн даярдык көрүп жатам. Алдын ала даярдык көрүп жатасың, Туура айтасыз. Негизи бул чоң жоопкерчилик. Анткени эл алдында чыгып сүйлөгөндө сөзсүз түрдө так, туура, даана сүйлөгөнгө аракет кылыш керек, туурабы? Мына Бегимай ар бир эфирдин астында ушундай көнүгүүлөрдү жасап, дикция, артикуляция оңдоп, анан эфирге чыкканга аракет жасайт. Негизи так, туура сүйлөө жашоодо кайсыл учурда пайдасы тиет деп ойлойсуң? Сиз туура айтасыз. Негизгиси эле жашап жүргөн кезде, мисалы, айталы жаңы жумушка кирип жатам. Жаңы жумушка кирип жаткан кезде ошол бизди ала турчу, жумушка ала турчу адам дагы карайт да, кандай сүйлөйт экен, сүйлөгөн сөзү так сүйлөй алабы. Анан эгер мен жаңы маштарды айтып, мисалы дегендейчи, тилимди так айта алсам, анда менде көбүрөөк. Бул эмне дегендик? Демек, мындай так сүйлөө биздин жашообузда бардык учурда керек болот, туурабы? Кайсыл учурда албайлы, жалаң гана эфир үчүн эмес, керек болсо ошол жумушка орношууда, баарлашууда, жөн эле бир конокто отурсаң деле кандай сонун, так сүйлөө. Андыктан биз бүгүн сөз маданияты тууралуу сүйлөшөбүз. Биз менен болуңуздар. Эфирде үй бүлөлүк Арузат көрсөтүүсү. Саламатсыздарбы? Биз эфирдебиз. Негизи укулуктуу, сонун сүйлөө бул кандай керемет, Бирок тилекке каршы азыркы учурда ошо жаңылмачтар, ар кандай учкай сөздөр, табышмактар көп айтылбай келет. Бирок мына ушул сөздөрдүн биздин жашообузда тийгизген пайдасы абдан чоң. Сен ошо жаңылмачтарды, Бегимай, көп колдоносуңбу жашооңдо? Мен аракет кылам. Ошо мектеп кезде, окуп жүргөн кезде мугалимдер дайыма айтып жүрчү эле, жаңылмачтарды билиш керек, айтыш керек деп. Ошондо тилиңерде так болот деп. Анан айтканда эле, чынында ошондой экен да. Анан эфирдин алдында дагы даярданып калабыз. Биздин дикциябызга бул абдан пайдасын тийгизет. Андыктан эртең менен турганда анча-мынча ак чайнекти көк капкак, көк чайнекти ак капкак деп айтып туруңуздар. Анча-мынча ошошпой калат, бирок ошого карабастан аракет жасай бериш керек да. Келиңиздер, бүгүн бизде кызыктуу эфир болот. Бүгүн биз мындай жакшынакай сүйлөгөнгө үйрөнөбүз. Андыктан биз ушул коомдук биринчи каналдын көрүнүктүү алып баруучуларын чакырып алып конокко. Бизде бүгүн конокто музыка каналынын алып баруучусу Айзада Жамгырчиева жана Ала Тоо 24 каналынын алып баруучусу диктори Чолпон Медетбекова. Келиңиздер. Сиздердин жаныңыздарда албетте мындай бат-баттан сүйлөбөй, толкундануу менен сүйлөйбүз. Келиңиздер, бул жака өтүңүздөр. Биздин каналдын сулуу, анан ушунчалык укулуктуу сүйлөгөн кыздары, кош келипсиздер. Негизи эле эфирде сиздерге көбүнчө коноктор келет, Ал эми азыр болсо сиздерди биз конокко чакырып алдык. Конокко чакырган жеңилирекпи же интервью берген жеңилирекпи сиздер үчүн? Айзада, сизден баштасам. Интервьюга чакырган жеңилирээк болуш керек, анткени интервьюга келген башкача боло берет экенсиң да, мындай толкунданып эле эмнени сурайт депчи, коркуп ойлонуп турат экенсиң да. Кандай суроо болуп кетет депчи. Сен Айзада Жамгырчиева толкунданат экен, көрмөйбү? Эфирде сен билесиң да кайсыл максатта чакырдың, суроолоруң даяр, кайсыл жактан кантип буруп кетериңди түшүнөсүң. Анан сен сиздин оозуңузду карап эле кайсыл суроону берип калат, же туура эмес жооп берип каламбы, же кантип калам деп ошон. Бүгүн анда Бегимай экөөбүз жакшы бир суроолор даярдашыбыз керек экен, Туура айтасыз. Күтүлбөгөн дегендей, мынтип көз кызып коеюнчу. Негизи эле журналист десе эле элдин баары ойлойт да, баягы оңой эле сүйлөп берип, оңой эле интервью берип кое алат болуш керек деп. Бирок чынында ошондой ойлойбуз. Чынында кимге кандай экенин билбейм, бирок ар бир как раз таки журналистке мындай кыйыныраак болуш керек да. Интервью берген, анткени интервью алып көнгөн да, бергендин да өзүнүн бир Даскан кыйын кыздардан бүгүн биз интервью алдык. Негизи Instagram баракчасынан деле карап көрсөк, бизде Кыргызстанда ушунчалык бат, тез, сонун сүйлөгөн кыздар ушул сиздер экенсиздер да. Анан кийин Айзаданын баракчасында карап турсаң, көбүнчө сизди отметка кылышат, сиздин баракчаңызды карап турсаңыз, Айзаданы отметка кылышат. Ошондуктан биз бүгүн ушул бат-баттан сүйлөгөн эки кызды бир чакырганга аракет кылып, булардын дагы графиктери ушунчалык бир мындай
кандай дейт мындай кыйын экен да буларды убактысын дагы таап билүү биз үчүн оңойлукка турган жок. Ошондуктан биз бүгүн көрүп турганыбызга абдан кубанычтабыз деп коелу, Так сүйлөп, бат-баттан сүйлөгөнгө үйрөндүңүздөр беле же бул кандайдыр бир өйдөдөн келген талантпы? Мен негизи жашоодо бат деле сүйлөбөйм. Мен чоюлуп эле сүйлөйм да. Бирок эфирде батыраак сүйлөйсүз. Ооба, бирок деген баягы кесибим диктор болгондуктан жаңылмачтарды жаттап, анан бат айтканга аракет кылам да. Анткени ошол жаңылмачтарды канчалык сен баягы бат айтсаң, ошончолук мындай профессионалдуулугуң мындай көтөрүлөт да. Ошон үчүн өнүгүп өсө бересиздер да. Өнүгүп өсө бересиз. Ошого да бир суроо кошуп кетсем болобу? Ушу жаңылмач деп айттыңыз да. Жаңылмачтан да сырткары башка көнүгүүлөр барбы? Көбүнчө адамдар айтат да, китеп окуш керек деп. Туура так сөйлөгөн боюнчабы? Көнүгүүлөр негизи толтура эле. Азыр YouTube'да ачканда YouTube'да дагы толтура. Оңой эле таба алса болот. Оңой эле таба алса болот. Артикуляция көнүгүүлөрү, техника речи деп ошондой. Анан карандаш менен, пробка менен көп да, ар кандай көнүгүүлөр көп. Ошон үчүн алардын баарын Эфир алдында жасайсыз, Эфир алдында албетте жасап турабыз. Сиз Шайзада? Эфир алдында сөзсүз жасаганга аракет кылам, анткени Сиздики мындай эле автоматтык түрдө эле кете берет. Турганда эле сура сөздөр мененби? аттуу эле жок кандай. Айзада өзү да бат сүйлөйт эмеспи? Мен жай сүйлөсөм, оюмду жоготуп таштайм да. Ошон үчүн жай сүйлөгөндө мен эмнегедир оюмду жоготуп, эмне жөнүндө айтып аткан теманы дагы унутуп коюшум мүмкүн. Ошол себептерден мындай оюм тез жүгүрөбү же ошого жараша мен тез сүйлөп турушум керек да. Тез сүйлөбөсөм мындай өзүмдү Айзада сезбей калам. Сиз ошондо үйрөнгөнсүзбү же мындай кичине кезиңизден баштап ушул талантты жөнү таптап келатасызбы? Жок, бизде мисалы үйрөндү десек болот. Мисалы мен журналистикада 4 жыл бакалавриатты окуп атканда соңку сабактарда бизге дикция, артикуляция деп сабак кирген, вокалдан сабак кирген. Ошондо бизде баягы группада кыздар менен жарышчыбыз да. Ошол себептерден калып калган бул нерсе. Биз бир эле дем алып, мисалы адам бир эле дем алып деп ичке алгандан кийин ошол дем менен сен канча жолу жаңылмач айта аласың да. Мисалы 7-8ге чейин айта алсаң, сен рекорд койчусуң, сен жакшы баа алчысың да. Ошол себептерден ошол баага умтулуп биз бир эле учурда биз азыр жаңылмач деп атпайбызбы? Мисалы биздин акын Алык Осмоновдун бат айтмалары бар да. Биз жаңылмач эмес, кыргызда жаңылмачтан тышкары дагы бат айтмалар бар. Ошол бат айтмаларды айтуу көбүнчө дем алууда бизге жакшы көбүрөөк жардам берет да. Анан ошентип эле бири-бирибизге атаандашып отуруп эле анан тез-тез сүйлөгөн, жаңылмач айткан өнөр пайда болуп кетти да. Болбосо мындай бизди жарыштырып же болбосо группалаштарды ат салыштырбаса мынчалык деңгээлде болбойт болчу. Демек бул деле акырын-акырын үйрөнүп келген талант экен да, туурабы? Аябай сонун нерселерди айтып бердиңиз да. Анан биздин да эфирге сиздер конок болуп келгенден кийин акырын дагы биз дагы ушундай ат салып дедиңиз го. Аракет кылып көрсөк кандай болот? Азыр мен баштап берем. Мен негизгиси бул арузатта ар тараптуу деп айтабыз да. Бир гана эфирдеги жүргөн эстрада ырчыларын чакырбастан ошол эле маалда психологдор да келет, ар кандай эксперттер керек. Анан сиздер да бүгүн келип калыптырсыздар. Ошондуктан мен өзүм англис тилинде айтайын. Анткени англис тилинде кичине сиздер бүгүн эксперт катары баштап берейин жана сиздерди. Хорошо. Негизи Бегимай тууралуу дагы айтып берейин. Биздин командага жаңы кошулду. Анан дагы чет жакта көп жашап калды. Анан кийин көбүнчө англис тилинде сүйлөйт. Андыктан биздин сыймыгыбыз, биздин долбоордун Бегимай баштап, андан кийин бир кыздардан батылга тарталы. Бүгүн чындыгында кызыктуу эфир болсун. Эки мындай азыр 3 жакшы бат-баттан сүйлөгөн кыздар бири-бирине мындай жарышка чыгышат дейилге. Анда эмесе баштап берейин. This brother space with those brothers space with these brothers. If this brothers isn't based with those brothers, will these brothers space with those brothers? Бегимай мындан да эртерээк айтканга болобу? Эртерээк мындай. Бүттү деп дейин атсыз. Айзада айтып кеткенде мындай демиңди алып туруп, кысак алып туруп бирден айтыш керек экен. This brother space with those brothers space with these brothers. If this brothers isn't based with those brothers, will those brothers space with these brothers? Бразерский
сөз кезегин менде болсун. Мен ошо айтып калбадымбы, жаңылмачта бизде өзгөчө ошол Алыкул Осмонов агабыздын бат айтмалары жакшы депчи, ошол атайын А тамгадан анан Б тамгага өткөн эмеси бар, ошону айтып берейин. Биринчи жайыраак, анан тезирээк айтып берейин. Аппак агыргай агынай, алсамдай асыл таш алдырбай. Бектоо бекемтоо бир жагы берметсо, берметтин берери бекер го. Белгисиз бир би баш бей жайлоо бектоого бермет деп бекерге бек атын берген го. Эми болушунча газды берип көрөлү. Жаңы эле бат айтып салдык болсо мындан да бадыраак болот экен. Аппак агыргай агынай, алсамдай асыл таш алдырбай. Бектоо бекемтоо бир жагы берметсо, берметтин берери бекер го. Белгисиз бир би баш бей жайлоо бектоого бермет деп бекерге бек атын берген го. Орган баардыгы иштелет. Айткан кишиге мүмкүн жеңил, бул жакта турган киши баягы уже качан бүтөт, Мен акырында алыстай турсамбы деп дал сөз кетинде. Чолпон. Намели мы налима, лениво ловили, меняли налима, вы мне налили, о любви не меняли, вы мило молили, в туман лимана манили меня. Намели мы налима, лениво ловили, меняли налима, вы мне налили, о любви не меняли, вы мило молили, в туман лимана манили меня. Вау! Негизи ак чайнекти көк капкак менен мен эле калып турмун. Көк чайнекти ак капкак менен. Негизи сиздердин ушундай бат айтмаңыздарды кыргыз эли билип калды. Карантин учурунда жакшы эле сүйлөттүңүз, бизди дагы жакшы эле айттырдыңыз. Үйдө отургандардан сыздарбы Же отурбагандардан сыздар. Биз дагы жооп бергибиз келип отургандардан быз деп атып бат айтканга аракет кылдык. Анан Чолпондун дагы баягы каналда ошо жаңылык айтаардан мурда бир жакшы 2 мүнөт тынбай жаңылык насында жаңылмач айткан жери бар. Аны дагы биз азыр сиздердин инстаграмыңыздардан алып, сюжет катары кошуп, биздин көрүүчүлөрүбүзгө көргөзөбүз. Андан кийин биз батылыбызды улантып койсок, азыр кыска тыныгуудан кийин кайрадан сиздер менен эфирде жолугушабыз. Андыктан биз менен болуңуздар. Здравствуйте, с вами я, Чолпон Медетбекова, и вначале мне передают срочные сообщения. В четверг 4 числа в 4,75 часа лигурийский регулировщик регулировал Лигурии, но 33 корабля лавировали, да так и не вылавировали. А потом протоколом запротоколировал, как интервьюируемый лигурийский регулировщик. Речисто да нечисто рапортовал, да не дорапортовал, да так зарапортовался про размокро погодившуюся погоду, что дабы инцидент не стал претендентом на судебный прецедент. Лигурийский регулировщик акклиматизировался в неконституционном Константинополе, где хохлаты и хохотушки хохотом хохотали, кричали турки, который начерно обкурен трубка, не кури турка трубку, купи лучше кипу пик. Лучше пик кипу купи, а то придет бомбардир из Бранденбурга, бомбами забомбардирует за то, что некто чернорылый у него полдвора рылом и срыл. Вырыл и подрыл, но на самом деле турка не был в деле. Да и Клара Краля в то время кралась к Кларю, пока Карл украл, за что Клара у Карла украла кларнет. А потом на дворе Дёкотниковой вдовы Варвары 2 этих вора, дрова воровали, но грех не смех, не уложить в орех. А Кларе с Карлом во браке все раки шумели в драке. Вот и не до бомбардира ворам было, и не до Дёкотниковой вдовы, и не до Дёкотниковых детей. Жаңы жаңылмач, кечиресиз коронавирустан качып карантинде квартирада кайгырып, какшап, кино көрүп, кээде күйөөңүздүн кулагын картошкадай куургандардансыздарбы, же куурбагандардансыздарбы, же интернеттин жанын suurгандардансыздарбы, же suurбагандардансыздарбы, карантин бүтсө, кредитти ойлоп кайгыргандардансыздарбы, же кайгырбагандардансыздарбы дейсиздер, кимдерденсиздер? Биз эфирдебиз, биз бүгүн бат-баттан сүйлөп жатабыз, өзүңүздөр байкагандай. Айта кетүүчү нерсе, мен да бат-баттан биздин өнөктөшүбүз тууралуу айта кетейин. Биздин өнөктөшүбүз Онколайф экоклиникасы. Экоклиникага биз абдан чоң ыраазычылык билдиребиз. Эгерде үй бүлөдө кандайдыр бир себептер менен бала болбой жатсаңыздар, анда сөзсүз түрдө Онколайф экоклиникасына кайрылыңыздар, сиздерге жардам бергенге аракет кылышат. Мынакей. Силерге атаандашып аттык. Мен дагы мындай кичине мен да өмөмдү деңгээлим көтөрөйүн дедим да, ак чайнектен кичине көтөрүлөйүн дедим дагы, мынакей. Силер дагы түшүнүп калдыңыздар, биздин өнөктөштөрүбүз тууралуу жакшы айттык. Сиз да отуруңуз бия. Мен да мындай анча-мунча бир катар кошулуп калайын да. Бразес, жаатан бери баштадык анан кийин. Биз келиңиздер анча-мунча кызыктуу сөз башын азыр батыл болот, бирок батылдын астында мындай суроо берип коеюн да. Биз үчүн кызык болуп жатат. Инстаграмда сиз жаңылмач айтканда, мен жана айтып өткөндөй эле баягы сизге дагы отметка кылып, сиз да жаңылмач айтканда сизге да отметка кылып, элдер баягы анча-мунча болсо да кайрышат да, туурабы? Бул жаңылмач эмес, Айзада Жамгырчы жакшы айтчу, Чолпон Медетбекованы карачы дегенде болуп, анан кийин билбеген адамдар үчүн
баягы булар экөөнүн мамилеси начар болушу мүмкүн дешет да. Ошол суроого дагы жооп берип коелу. Мамилеңиздер тууралуу айта кетели. Бул жака урушуп киришкен жок. Ооба, көрө албайм мен, такыр көрө албайм мен, сүйлөшө албайм мен, жөн эле чыдап отурам деп. Ошо арыз долбооруна келип эле чыдап отурам деп. Чынын ошондой ойлоп калсат Чынында мындай айта кетчү урушуп киришкен жок. Мындай абдан жакшы киришти. Мындай киргенден эч кандай ошол жөнүндө сиз дагы сырттан эле ошол сырттан баарын бүтүрүп келдиңер окшойт да. Чынында элдер ошондой ойлошу мүмкүн да баягы. Бирок андай эмес, анткени мен жаңылмачты айтып баштаганда, мисалы, жөн эле айтпастан мен жаңылмачты мындай эксперимент кыла берчүмүн да. Мисалы, залга баратканда, эң биринчи ошол жаңылмачым эсимде. Мен өзүм бокс менен заниматься этип атканда, баягы бокс менен параллельно жасап көрсөм болду экен деп кызыгып, баягы өнүгүү жасап атканда, баягы дем алуучу өнүгүүлөр менен кошо баягы жаңылмач айта берчүмүн да. Анан ошону эле жанымда турган дос кызым тартып коюптур, анан көрүп Инстаграмга салып койсом, аябай популярдуу болуп кеткен да. Эң биринчи жаңылмачым ошондон башталган. Андан кийинки жаңылмачтар болсо, ушул биз мисалы жаңылмачты үйрөткөн ушул кыргыз телевидениясынын мыкты диктору Чынар Капарова эжекебизден сабак алган сайын биз ушуну баягы группа болуп сала берчүбүз да. Группадан кел жаңылмач айтабыз, мен башын баштайсың, сен аягын улантасың депчи. Анан кийин биз баягы Чолпон айымдын студияда айткандыгын көрүп, мен аябай чындыгында суктандым. Анткени журналистикада алып баруучулук тармагында жүргөн ар бир алып баруучу диктор сөзсүз бул биз үчүн керек да. Мисалы, спортчу сөзсүз залга барып өнүгүү жасагандай эле, ага физикалык өнүгүү керек болгондой эле бизге дагы мына ушул артикуляциялык өнүгүү керек да. Анан мен көрүп аябай суктанып койдум. Анан мени баягы эме кылып башташты, баягы белгилеп башташты. Айзада мого жаңылмачты айтпадың беле, моунтип кайталаптыр, моундай жасаптыр депчи. Анан бул нерсе табигый түрдө сени баягы кээ бирлер ойлошу мүмкүн, бири-бирин көрө албайт болуш керек. Ошондой деп ойлошу мүмкүн да. Элдер кайрыгандай аябай жакшы көрөт да. Андай нерсе жок. Мен мисалы, мен сүйүнүп кубанып эле, жакшы да нерсе бул. Анткени бизде көпчүлүк журналисттердин мындай жаңылмачка эмеси жок да, чындыгында айтканда. Анан баягы көргөндө бир чети суктанып, бир чети мындай белый зависть деп коет го, депчи. Анткени мен өзүм айылда өскөндүктөн орус тилинде сүйлөө, орус тилинде жаңылмач айтуу мен үчүн чоң бир кыял болчу да. Ошол орус тилимди жакшыртуу максатында эле ошол Лигурия деген жаңылмачты мен күнүгө зубрит этип жаттап, анткени мен кыргыз аудиторияда өскөнмүн, кыргыз класста окуганмын, кыргыз группада окуганмын. Ошол себептерден бул нерсе мен үчүн ачылыш болгон. Сиз көрө албастыңыз болсо айта кетиңиз. Боло, айтыңыз да. Ачык айкын айтып алыңыз. Эфирден болгон жерде мүмкүнчүлүгүңүз бар да. билип алалы. Бул жаңылмачты мен Илим Карпбековдун сторисинен көргөм да. Ошол пандемия учурунда жанагы монгол дикторун мындай айтыптыр да ушунучу. Анан ошону чыгарып айтып атпайбы, мына биздин кыргыздар ушинтип айткан, кыргыз дикторлор ушинтип айтканын көрө элек, мен карагылачы. Монголияда мисалы орус тили биздикиндей расмий тилге кирбейт, бирок ошентсе дагы бул диктор аябай так сонун кылып айтып атат деп ушинтти. Анан мындай бир чети намысыма да тийгендей болду да, эмнеге дегенсип. Анан өзүмө мындай максат коюп койгом, эмнеге биз айта албайбыз, биз деле айта алабыз дегенсип. Анан ошону жаттап атайын айтып көрөйүн деп. Анан бирок мындай баягы ушунчалык элге тарап кетерин биринчиден билген эмесмин, күткөн дагы эмесмин. Бул өзүм үчүн болгон да. Жүргөн болуш керек эле. Айзада жакшы айтат деген сыяктуу бир эме. Жерге кошуп кетсе, бир гана Кыргызстан ичинде эмес, ошол эле маалда Россия орус мамлекетинде, Орусияда дагы болгон да, ушундай кыргыздар да ушундай айтат экен деп. Лигурияны көбүнчөсү эле айтышат, бирок баягы мындай жай айтышат экен да. Анан алардын жай айтканын көрүп, мен анда алардан айырмаланып, бир аз мындай динамикада айтып, мындай батыраак айтып көрөйүн деп ошентип эле жаттап айткам. Андан кийин ошо Илим Карпбеков да чыгарып калды, мына бизден да ушундай айтыптыр деп, ошондо мындай деп калдым да өзүм үчүн. Миссиямды аткардым деп. Ооба. Бирок ал чыккандан кийин, мисалы, жанагындай соцсеттерге чыккандан кийин Айзаданы деп жазып башташты да. Отметка кылып башташты да. Анан ошондо мен түшүнгөн жокмун да, эмнеге Айзаданы ушинтип кайраштырып чыгат, эмне үчүн ал ушинтип чыгат? Мен алдыман эмнеге бизди кайраштырып атышат деп. Көрсө, мен билген эмесмин да, Айзада мурун мага чейин айтып чыкканынчы. Анан ошондо мен билдим да. Ошондо аябай жаман болуп, ошондон баштап Айзаданын дайректине сиз барын деп буруп салды беле. Жок, мына элдер дагы ушинтип кайраштырат. Элдер ушинтип кайраштырат, өзгөчө баягы
Инстаграмда өзгөчө комментарийлер менен эле мынтип эле кайраштырып коет. Чындыгында баардыгы тамаша, кыздардын мамилеси абдан сонун экен, эгерде кызыгып жатсаңар да. Мен мисалы Айзадан өзүнүн орду бар, өзүнүн чөйрөсүндө мен мыкты инсан катары сыйлайм, өзүнүн мындай профессионалдуулугун сыйлайм, кыйын кыз. Рахмат. Ушул сөздү уккан эле келген. Кетерсем болот. Мынакей азыр бири-бирин жакшы мактап алышты. Баракелде. Азыр дагы мындай биз тыныгууга өтөлү, 30 секунддук тыныгуу деген кайрадан батылды улантабыз. Бул бири-бирин мактаган кыздар канчалык көп жаңылмачты билишет экенин ошондон кийин билебиз. Биз менен болуңуздар. Биз эфирдебиз, жаңылмач айтуудабыз. Азыр болсо кичине кыска батыл жасап жибербейлиби? Бул албетте чындыгын айтканда күтүүсүз нерсе. Биз атайын азыр болгону 30 секундтун ичинде кыздар кичине анча-мынча эстеп алышы мүмкүн. Жаңылмачтар. Эфирге чыгарып атканда деле мындай көп деле айткан эмеспиз. Кайсыл эфирибиздин темасын андыктан азыр кандай кылабыз Бегимай? Убакытты ченейбизби? Ооба, ченейбиз. Бул жактан карап турайын дагы. Биз Лигурияны мен жарымына чейин айтып берейин, анан жарымын аягын Чолпон улантып берсин. Баштай берейинби? 2, 3. В четверг 4 числа 4 числа Лигурийский регулировщик регулировал Лигурию, но 33 корабля лавировали, да так и не вылавировали. А потом протоколом запротоколировал как интервьюером Лигурийский регулировщик речисто. Да чисто рапортовал, да так запортовался про размакропогодившись погоду, чтобы дабы инцидент не стал прецедентом на судебный прецедент. Лигурийский регулировщик акклиматизировался в неконституционном Константинополе, где хохлаты и хохотушки хохотом хохотали и кричали турки, которые начали на курить трубку. Не кури только трубку, купи лучше кипу, купи, а то придет бомбардир из Бранденбурга, бомбами забомбардирует за то, что некто чернорылый, у него полдвора рылом изрыл, вырыл и подрыл. На самом деле турка не было в деле. Да и Клара крала в то время, кралась Клару, когда Клара украла кораллы. Шоптау, топ-тапе, пут-шоптау, топ-тапе, шоптау, топ-тапе, пут-шоптау, топ-тапе. Бекто бекем то бер жағы берметін берер. Бекер ғой белгісіз білбе баш бежайлы бекто ғой берметін бекерге бек атын берген ғой. Аппақ ағырғай ағынай, алсам де асылташ алдырбай. Барлық жаңашын айтын. Қанша? Ана емесе мен камерамы деп көргөзіп қойғандағы 53 секунд болды мына. Дагы жакшы. Эфирдин баары эле ушун менен ушу Айза жаңылмаштар менен болуп калат окшойт деп. Мен жанында туруп мындай күлбөйүн, акырын чукпай турайын, унутуп калбай калабы деп эмне болуп кетет деп биякта толкундан турдум. Айзада. Айтып койсо даярданып келмекпиз, Биз атайын даярданып келгенде бул мен келгенде жокмун да. Бияка келгенде жаңылмач анан Чолпон айым десе мен эмнеге мындай болуп атат деп. Биз атайын теманы айткан жокпуз. Атайын даярдыктар болбосун деп. Анда эмесе баштай беребиз. 1, 2, 3. В четверг 4 числа в 4 часа Лигурийский регулировщик регулировал в Лигурии, но 33 корабля лавировали, да так и не вылавировали. А потом протоколом запротоколировал как интервьюером Лигурийский регулировщик речисто, да нечисто рапортовал, да не дорапортовал, да так зарапортовался про размокропогодившуюся погоду, что дабы инцидент не стал прецедентом на судебный прецедент. Лигурийский регулировщик акклиматизировался в неконституционном Константинополе, где хохлаты и хохотушки хохотом хохотали, кричали турки, которые начерно обкурен трубка, не кури турка трубку, купи лучше кипу пик, лучше пик кипу купи, а то придет бомбардир из Бранденбурга, бомбами забомбардирует за то, что некто чернорылый, у него полдвора рылом изрыл, вырыл и подрыл, но на самом деле турка не был в деле, да и Клара краля в то время кралась кралю, пока Карлу Клары, кораллы крал, за что Клара украла кларнет. А потом на дворе Деготниковой вдовы Варвары, два этих вора дрова воровали, но грех не смех не уложить в орех, а Карлия с Карлом во браке все раки шумели в драке, вот и не до бомбардира ворам было, и не до Деготниковой вдовы, и не до Деготниковых детей. Зато рассердившаяся вдова убрала в сарай дрова, раз дрова, два дрова, три дрова, не вместились все дрова, и два дровосека, два дровокола, два дроворуба выдворили дрова в шип двора обратно на дровяной двор, где цапля чахла, цапля сохла, цапля сдохла. Цыпленок же цапли, цепка цеплялся за цепь. Молодец против овец, а против молодца сам овца, который носит сено в сани, потом везет Сеньку с Сонькой на санках, Саньку скок, Соньку вовсе в сугроб, а оттуда только шапкой шишки сшиб. Затем Саша по шоссе пошел, Саша на шоссе Саши нашел, Сонька же Сашкина подружка шла по шоссе и сосала сушку. Да притом у Соньки вертушки во рту еще и 3 ватрушки, аккурат медовик, но ей не до медовика, а Сонька и с ватрушками во рту пономаря, панамарит, перевы панамарит, жужжит, как жужелица, жужжит, да кружится, была у фрола, фролу на лавра наврала, пойдет к лавру на фрола, лавру наврет, что вахмистр с вахмистершей, ротмистр с ротмистершей, что ужата, а уезжата, у него высокопоставленный гость, у него стройте. И вскоре опять 5 ребят сели, 5 опять с полчетвертью четверика чечевицы без червоточины. До 1666 пирогов с ворогом из-под простокваши, а всему там около колокола звоном раззванивали, да так, что даже Константин Зальцбургский, бесперспективняк, констатировал, как все колокола не переколоколовать, не перевыколоколовать, так и всех скороговорок не перескороговорить, не перевыскороговорить. Но попытка не пытка. Браво! Браво! Сүйчү алыңыздар. Даярданганбыз.
Бул Лигурия деген жаңылмачтын толугу менен варианты. Мен 50% айттым, толугу менен айттым. Мына өзүңүздөр көргөндөй Айзада дагы, Чолпон дагы негизи астына киши сала бербейт экен. Биз Бегим экөөсүндай толкунданып кеттим эле. Тилим да бурмаланып. Бирок бул өтө чоң сыймык да, биздин кыргыз жерибизде ушундай сонун адамдар бар экен. Сиздер да аракет кылып күндү жаттап Айзада мисалы Инстаграмдан анча-мынча үйрөтүп турасыз дагы еще, Ооба. Кандай сонун. Негизи бул жаңылмач деген бизде азыр эмеде, кандай десек, жаштар аябай бул Инстаграмда популярдуу болгондо плюсы болду да. Бул биз тараптан жакшы кошумча болуш керек, анткени кыргызча жаңылмач айтып аткандыгы, бул кыргыз тилинде сүйлөп аткандыгы өзгөчө. Мен баягы кичине болсо да өзүм айылда өсүп калгангабы, мындай кыргыз тилине жан тартып берем да. Анан айтып калышса кубанып берем. Кичинекей кыздар деле жаңылмач айтып атса кыргыз тилинде, кайталап атса, азыр Инстаграмбы, социалдык тармактарда эмне көрсөтсөң, жаш муун ошону туурайт да. Ошол туура жагын туураганы жакшы деп ойлойм. Инстаграмдан көрүп алып эле канча азыр бизди көргөндөр дагы отуруп алып жаңылмачты жаттап баштайт болчу, жаңылмачтардын түрлөрүн, чындыгында чындыгында мен азыр выговорить дегенден кийин өзүмө келе албай Сиз да жаңылмачтарыңызды эстеп атасызбы? Жаңылмачтарымды эстеп атам, бирок капкактан чыга элекмин. Анан келе кичине тыныгуу берели дагы, тыныгуудан кийин кайрадан сиздер менен жолугушабыз. Биз эфирдебиз. Дагы эле бат-баттан сүйлөп атабыз. Өзгөчө мен жанатан бери аябай бат-баттан сүйлөгөнгө аракет кылып атам. Бегим сөз сенде. Ошо, анда эмесе мындай суроолорду берели. Биздин Арузат программасы негизгиси үй бүлөлүк программа. Анан сиздер бүгүн келгендиктен ушу кичинекей балдарга кандай сабак берип кетесиздер деле, же кеңештер болобу? Ошо сиздерди карап, сизде болгум келет деген кыздар, балдар көп болуш керек да. Азыр кичинекей балдарды баягы көпчүлүгү тили туура эмес чыгып калат, же болбосо эрди айта албай калган балдарды деле жаза беришет. Баягы дикция туура такко, кантип алып барсак болот, мен да кызым ушундай алып баруучу болгусу келет, сабак өтсө болот деп. Бирок бир нерсе капаланткандыгы, мен бир 2 жыл мурун ушундай курс өтөйүн, мастер-класс ачайын дегенде баягы элдер билим сатканга караганда кийим саткан жеңилирээк экен да. Кийимди оңой эле сатасың, бирок билимди сен менен соодалашып, анан кандай болот, анан мындай болот деп, анан сага ишенич болбогондон кийин мен ойлойм окутуунун кажети жок депчи. Билимдин мындай көп кадыр баркка ээ болбой жаткандыгы бар жаштар арасында, Кийимге көбүрөөк көңүл бурушат, сырткы келбетке көбүрөөк көңүл бурушат, билимге салыштырмалуу да. Ошол себептерден мен ойлойт элем азыркы чоң маселе да, чынын айтып келгендечи. Билимге ошо сиз айтып кеткендей сүйлөй билсе, мисалы азыр сүйлөй билсең, сен жашоодо бардык эшиктер ачылат да. Сүйлөй билген адамга мамиле бардык нерсени чечет. Сөз кыргызда сөз атасы деп бекерден айткан эмес. Ошол себептерден сөзгө көбүнчө көңүл бурган бизде азыркы учурда жаңы муунга өзгөчө биз баягы орус тилдүү болуп, кыргыз тилин унутуп бара жатканыбызда мен ушундай бир курс ачып кичинекей балдарга, чоңдорго сабак берейин деп ачканда, эми баасы деле 4000-3000 сом болчу. Анан баягы айына кымбатыраак болуп калат. Мүмкүн кимдир бирөө үчүн кымбатыраак болуп калат, бирок ошол эле адамдын 10 000 сомдук бут кийим кийип, анан дагы 5 000 сомдук тоналка сыйпап жүргөнүн көрүп, анан демек өзүнүн билимине ресурс чыгара албайт экен. Сага ишенбегенден кийин ал билим албайт да. Ошол себептерден токтолуп калган. Бирок ошол эле маалда биз капа болбойлу. Сиздер келип атасыздар, сиздин өзүңүздөрдүн өнөрүңүздөр менен бөлүшүп жатасыздар. Чолпон, сиз кандай кеңештерди бересиз? Кичинекей балдарга азыр соцсеть сиз мындай жашоону элестетүүгө мүмкүн эмес. Анан айрыкча жаштар эле эмес, даже биздин улуу муундагылар дагы соцсетте отуруп, Инстаграмга кирип калышты. Анан ошондуктан чындыгында сиз сонун суроо бердиңиз, себеби
мен ойлойм, мисалы жанагы аудиториясы чоң, аудиториясы бар баягы жылдыздар, блогерлер чындыгында чоң мындай жоопкерчиликти мындай өзүнө мындай жүктөбөсө дагы бирок жоопкерчилик бар экенин сезип туруш керекпи дейм да. Себеби азыр мисалы телевизорду мындай айылдарда эле көрбөсө, жаштар көбүнчөсү баары тең соц тармактарда отурушат. Анан ошондуктан меники мисалы мындай элдердикиндей миллион подписчиктерим Элдердикиндей деп, элдердикиндей деп. Ооба, бирок ошентсе дагы мындай ошол мени канча 20 адам көрөбү, 20 жаш муун көрөбү, 30 жаш муун көрөбү, мага мындай баары бир мындай жоопкерчилик жүктөлгөндөй сезилет. Анан ошондуктан өзүмдүн баракчамды дагы мындай ошол эле маалда мындай креативдүү, мындай жаштарга жакын болуш үчүнчү креативдүү алып барганга мындай, анткени кечке эле мындай серьезный боло берсең дагы жакпайсың да. Ошондуктан кээ бир жерден мисалы гүлдүртүп, кээ бир жерден ушундай нерселерди мындай жеңилирээк жеткизиш керек, алардын тилинде сүйлөш керек. Алар кайсы, мисалы Моргенштерн да, эмнеге ага кызыгышат? Мен ошону изилдейм да. Мисалы мага кызык эмес ал адам, бирок мен жаштарды баягы билиш үчүн, эмне үчүн кызыгып атат деш үчүн, мисалы аны изилдеп көргөм дегендейчи. Ошон үчүн баягы чоң жоопкерчилик бар. Анан азыр эч ким окубай дагы калды го. Ошол дагы бир чоң көйгөй да. Көбүнчө баягы билимге басым жасабай, кийимге басым, турган тупатка басым жасап калышты дегендей. Мындай окубай да калышты. Соответственно, ким окубаса, ким мындай алардын баягы сүйлөшкөндө дагы мындай кыйынчылыктар болушу мүмкүн да. Ошондуктан китеп деген бул кандай, мындай биздин аң сезимибизди кеңейтет. Ошон үчүн ошолорго мындай чакырып, азыркы жаштарды кызыктырып, сиздин оюңуз менен сиздер да ошо дайыма эфирде жүрөсүздөр дегендей, анан сөз байлыгы да көбөйүп туруш керек. Ар дайым ушу китепти акыркы жолу качан окудуңуздар же мисалы бир айда качанда окуш керек? Китепти негизи журналист болгондон кийин окубай койсоң анда болбой калат го дейм да. Ошондуктан мен дайым окуйм. Кайсы китепти акыркы жолу окудуңуз эле? Акыркы жолу азыр Анна Каренинаны негизи окуп бүткөм, бирок ошону кайра окуп атам да. Себеби аны мен деген канчанчы бир 10 жылбы мурун окугам. Бир нече жыл мурда окусаң, кийин башка көз карашта калып каласың. Аны унутуп дагы калыптырмын. Анан ошон үчүн кайра окуп баштадым. Азыр ошону. Өтө жакшы. Айзада сиз өтө жакшы. Кайсы китепти окуп жатасыз? Мен аябай чоң китептерди окуганды жаман көрөм да. Окуйм деп айтпайм, бирок мындай окуйм, бирок кыскача окуганды жакшы көрөм да. Мен эмнегедир китептин башын окуйм, ортосун, аягын окуп туруп, мен сюжетти түшүнүп койгондой сезиле берет да. Эми албетте чыңыз айтмакчы чыгармаларды айта албайбыз. Бул китептин башын, анан ортосун, аягын окуп ошондой сезилет да. Анан азыр эми агындыларды кайра кайталап экинчи бөлүгүн окуп атам. Агындыларды канча окусам дагы тажабайм, анткени ошол жактагы баягы окуяларды, ошол жактагы кыргыздын менталитетин окуп алып, эмнегедир баары бир ошого жакынмын да. Көбүнчө китепти кыргызча окуйм. Сиз мисалы айтып кеткенсиз го, кээ бир китептерде башын, ортосун, аягын депчи. Анткени ар кандай авторлор бар да, авторлорда ар кандай жазышат да. Анан ошонун китептердин арасынан да жакшыларын тандаганда билиш керек экен көрсө. Туура, ооба, китеп тандай бериш керек. Тандай да билиш керек. Ооба, эми мындай көп да. Бирок азыркы китептер бар го, азыркы китептерди мындай жеңил желпи жазылгандай болуп сезилет да мага негедир. 10 күндүн ичинде кантип миллионер болуп кетесиң деген сыяктуу. Анан мен өзүмдүн инилеримен да сурап атпаймынбы? Эч эле окушпайт. Азыр чындыгында классика көп окулбай калды, классика окулбай калды. Классиканы окудагы, мисалы азыр баягы ТикТокто отурган балдар клиповое мышление деп коет эмеспи? 15 секундтан көбүрөөк болсо кабыл албай калышты. Ошондуктан китептер дагы көп окулбай калды. Канча тил билесиз? Орусча сүйлөйм. Орусча деп койду. Орусча сүйлөйсүзбү де? Орусча сүйлөйсүзбү де? Таң калбайсың. Англисче мындай түшүнөм, бирок сөз байлыгым мындай азайып калды да. Мурун жакшыраак сүйлөчүмүн. Башка өлкөгө барсаңыз ачка калбайсыз, Жок. Жакшы. Англисче, Айзада сиз? Меники деле кыргызча, орусча, англисчемден give me please дегенди билем, иши кылып жүргөн экөөбүз болушу мүмкүн, түшүндүрүшү мүмкүн, жок болбойм да, where are you дегендер. Give me please, эң негизгиси give me please болсо болду. Жардам сураганды билгендейм болот да. Help me please. Кайсы өлкөдө болбосун жашап кетет экенсиз да, нан сурап
ачка калбайт экен. Ачка калбайбы. Мынакей көрдүңүздөрбү? Тил билүүнүн дагы, анан китеп окуунун дагы бул пайдасы, касиети ушул болуп калат экен да. пайдасы ушундай. Анан кийин айтып жатпайсыздарбы? Марафон андай өткөргөндө көп кызыкпай калышы депчи. Дагы кандай бир методдор бар кичинекей балдарды азыртан баштап жаңылмач окутууга, айттырууга, көндүрүүгө. Биз негизи кийинчерээк баягы мен ойлойм да, азыртан баштап биз баягы жаш муунду үйрөтпөсөк, кийин баягы эчтеке сүйлөбөгөн, билбеген Моргенштерндер чыгат да, туурабы? Ошолор чыгат да. Мындай өзүңүздөр жактан мындай профессионалдуу түрдө кандай методду сунуш кылат делеңиздер? Ата-энелерге? Ата-энелерге эми баягы бала так туура сүйлөш үчүн жаңылмач жатташ керек деген бул жаңылыш болуш керек да. Бир гана жаңылмач жатташ керек дегенчи. Баягы баланын өзүнүн интерес деп коет го, ошонусуна карап жакшы китептерди балким чогуу окуш керекпи? Ата-энелер өздөрү сотканы карабаш керек, телефонду карабаш керек. Себеби мен көп байкам, мисал, эми өзүмдүн балам жок да, бирок мисал балдарыбыз бар дегенде, бирок көрүп калсам мындай таң калам да, эмнеге мама ойнойм деп атат да, эмичи бала ойнойм деп атат, энеси болсо сотканы карап, Инстаграмда отурат же дагы бир сотканы карап отурат да. Ошол деген бул аябай туура эмес болуп калат. Ыйлагым келет да, эми өкүнүчтүү. Ал бала болсо аны көргөндөн кийин ошону туруп атпайбы. Ошон үчүн модель поведения да, это вот үй бүлө, ата-эне өздөрү мисал болуп бериш керек. Эгерде ата-эне өздөрү окубаса, эгерде өздөрү эчтекеге мындай үйрөтө албаса, ал бала эмнени үйрөнөт да? Туура. Албетте кошулам сөзүнө. Анан азыр бизде кичинекей балдарды, бөбөктөрдү албетте туура сүйлөөдө биринчи адам менен сүйлөшө бериш керек да. Бизде баягы баардык эми эртең менен жумушка кетет, бала бакчага таштайт, бала бакчада сүйлөгөн деле киши жок, жумуштан келгенде чарчайт, тамак ичет да жат деп жаткырып коет. Бала деген ал деле сендей эле болгону баягы кичинекей эле адам да. Көбүрөөк сүйлөшүп, көбүрөөк кеп алышса, мисалы, оюнуга үйрүш керек да. Мен эң негизгиси баарлашып керек. Ооба. Сүйлөшпөсөң ал сөздө деле онтуп калат да, мисалы. Бизди жаныбарлардан эмнени бизди айырмалап турат? Бизди сүйлөгөнүбүз эле, болбосо биз деле жаныбарбыз болгону сүйлөгөнүбүз биздин акыл эсибиз айырмалап турат. Мисалы, менин атам менен апамдын неберелери менен сүйлөшкөнү жагат да. Алар баягы кичинекей кызы мындай болбогон бир теманы айтып атса деле, ошол темага көңүл буруп, тим эле айтып берип түшүнүшөт да. Кээ бир ата-энелерди байкап, чоң аталарды карасаң, телефон карматып коет, же болбосо мындай мүмкүнчүлүк жок сүйлөгөнгө. Демек, эң негизгиси бул ата-энелердин балдарына болгон көңүл бөлүүсү, көңүл бөлүүсү. Чындыгында бул азыркы замандын чоң көйгөйү. Кийин дагы биз өзүбүздүн сөз маданиятыбызды жоготуп албайлы. Биздин балдарыбыз дагы мына сөз профессионалдары айткандай, кийин дагы ушундай так даана, укулуктуу кылып сүйлөсүн. Силерге дагы чын денсаулык, узун өмүр каалайбыз. Ошону менен бирдикте жакшы сөз сүйлөңүздөр, жакшы ниет кылыңыздар, сак саламатта болуңуздар. Сиздерге дагы чоң рахмат келип бергениңиздер ооба.